Мен Орозбай уулу Нурак, аскердик күзгү чакырууга өз каалоом менен келдим. Бул жерде атайын кароо комиссиясынан, медосмотрдон өттүк. Буга чейин өзүм максат кылып, жакшы даярданып, ушуга Жалал Абад областундагы Илбирс отрядына барам деп, жакшы көнүмдөр жасап, атайын даярдандым. Атайын бекитилген пландын негизинде курактагы аскерлердин түштүк аймагында жайгашкан аскер бөлүктөрүндө күзгү жаш толукталарды аскер бөлүктөрүнө чакыруу уланып жатат. Курактагы аскерлердин түштүк аймагында жайгашкан башка аскер бөлүктөрүнө толуктоолор кабыл алынган болсо, бүгүнкү күндө ошол эле бекитилген пландын негизинде биздин 5870 атайын багыттагы Илбирс бригадасына жаш толуктоолорду алдык. Жаш толуктоолорду алып жатканда, албетте, биринчи кезекте алардын санитардык нормаларды сакталышына өзгөчө көзөмөл жүргүздүк. Алардын ден соолугун 28-октябрдан 30-октябрга чейин текшерип, ошондой эле спорттук жактан өнүгүүсүн, моралдык психологиялык жактан өнүгүүсүн текшерип, баардык талаптарга жооп бергенден кийин гана аскер бөлүккө тандап алдык.